Саяқ пай тасмасы Эл-Аралк Монреал кинофестивалінің мұқты инновациялар үчін категориясында «Алтын зенит» сыйлығын атады. Бұл фильмде 20-шы қылымдың гомері аталған Саяқ пай Қаралаевтың таланты, жана манасшылық өнер жөнді баяндалады, дейт режиссер Эрнс Абдыжапаров. Шоулу манасшыларыстың бірі Саяқ пай Қаралаевтың туралы болған тасма. Ошол манасшылық қасиетін чақылдырған тасма. Ошол эле учурда биздин кыргыз элинин акыркы ошол 100 жылда басып өткөн жолу чагылдырылган. Ошол эле учурда кыргызстан негизи өзгөчөлүгү эмнеде, тарых эмнеде, ошо Айтматовдун улуулугу эмнеде, ошонун баары келип эле болбой эле ошо Манас атабыздын рухуна байланыштуу деген бир концепция менен тарткабыз тасма. Тасманы тартуунун алдында көпкө ойлонгонбуз, коркконбуз, дейт белгилүү режиссер. Себеби бул кино Манас дүйнөсүн чагылдырган алгачкы тасмалардын бири. Саяк бай атабызды кандай кабыл алышат? Ал жерде дагы бир персонаж бар, Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун жаш кези. Ал кишини кандай кабыл алат десек, жок, ошол мындайча айтканда ошол Айтматовдун үй бүлөсү да көрүп ыраазы болушту. Чогуу жүргөндөр дагы мындайча айтканда ошол Айтматовдун образы да жакшы чагылдырылып туруп, уул ойноду Элдар Айтматов жакшы чагылдырылыпты деди. Анан эң негизгиси ошол Саяк бай атабыздын образы элдин баары ошол жакшы баа берип атышат. Монреалда өткөн кинофестивалда Саяк бай тасмасы байгелүү кайтканына Эрнис Абдыжапаров кубанып турганын жашырган жок. Бул бүткүл кыргыз элибиздин сыйлыгы, дейт. Кинофильмдин дүйнөлүк премьерасы 24 августта Канадада өткөн эле. Ал эми 7 сентябрда Бишкектин кинотеатрларында жалпы элге тартуулана баштайт, деп билдирет кинорежиссер. Татына Субанова, Дастан Кадыркулов, Next TV күнүн темасы үчүн.